Цирк сөйүүчүлөрүнүн 15 декабрдан баштап 13 январга чейин Орусия Москва цирки жаш досторуна күлкү тартуулап, шаңдуу маанайды камтыган оюн зоокутор, акробаттар, гимнасттар, маскарапоз жана жаныбарлардын өнөрлөрү келген көрөрмандарга көргөзүлүп жатты. 13 январда бул сапардын соңку күнү болду. Мына ошондуктан бы келген элдин агымы көп. Алгач жаш балдардын сүйүктүү каармандарынын бири маскарапоз цирктин манежине чыга келди эле, анын ар бир кыймылы цирк үчүн кыраан каткырга бөлөдү. Ал эми акробаттар менен гимнасттардын көрсөткөн өнөрлөрү залда отурган ар бир көрөрмандарга кызыгуу жаратып, таң калтырбай койгон жок. Воздушная гимнастка на полотнах веселая Ника Мангуш. Александр Литовскийдин шайтан араба үстүндөгү аткарган кыймылдары баарына кызыгуу жаратты. Ал эми бул аюулардын адам сөзүнө түшүнүп, секирдеси секирип, берген тапшырмаларды так аткарып берип жатканы көрүүчүлөргө жагымдуу маанай тартуулады. Залда отурган кичинекей көрөрмандар ушуну эле күтүп тургансып, аюулардын ар бир кыймылына кол чаап сүйүнүп отурушту. Ошентип 2 саатка созулган жагымдуу кечеде соңуна чыгып, көрүүчүлөр жакшы маанайда кайтканы көрүнүп турду. Мына ушундай кызыктуу оюн зоокторго күбө болгон көрөрмандардын пикири кызыктырбай койгон жок. Бул цирк аябай кубанычтуу, аябай жакшы аттракциондорду коюп эме кылып берип атат. Мен ушул кышкы каникулда балдарымды бир аз көңүлүн ачып келейин деп цирк алып келип, аябай көңүлдүү цирк өтүп атат. Мен аябай кубанычтамын. Эме клоун жакшы. Анан кийин жонглёр жакшы. Албетте кичинекей бөбөктөрүбүздүн бош убактысын текке кетирбей, мына ушул сыяктуу жайларга алып барып турганыбыз ашыктык кылбас.